Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Жалал Абадтын Жээге Тал айылындабыз, туугандар. Ушул экрандан өзүңүздөр көрүп турган теке улакка чабылып жүргөн жаңасы атты сиздердин назарыңыздарга көргөзөлү. Аттын бою ушул тапта 1,60 сантиметр бою бар, аябай жоош ат. Теке улакка чабылып жүргөн биздин жамаат, биздин каналдын көрүүчүлөрү, атты баалаңыздар. Баасы 120 000 сом деп бааланды. Мынакей, экранга жазып койдук, туугандар. Аттын ээсинин номери дагы ушул экрандын алдындагы телефон номерге чалып сурайсыздар. WhatsApp номери ушул номер, 778 48 58 64 номерине чалып, бул кара байыр улактын атын, жаш атты көрүңүздөр. Аттын сыны, жооштугу эч бир басканында айып жок, туугандар. Андыктан атка баа берип, бул жаңасы атты көрүңүздөр, туугандар. Алдыдагы номерлерди биз коюп өттүк. Эгерде бул ат жаккан болсо, лайк басып, бул видео менен бөлүшө кетиңиз. Биздин башка жарандар дагы аттуу болуп калышына себепчи болуңуз, туугандар. Андыктан бул көргөзүүнү Муз ТВ каналы силерге тартып көргөзүп берди. Сак саламатта калыңыздар, туугандар. Болду, наракта. Ушундай.